Треножка коюп коюптур. Азыр келип айтып түшүндүрдүм. ПДД боюнча повороттон 5 метрден кийин коюш керек да машинаны же эмнени болсо дагычы. Азыр мына треножка. Мына жерде поворот турат бул жаккачы. Мондай түшүп кеткен поворотчу. Бул жакта көчө бар да бир. Ошондо бул жерде эреже вообще бузулду да. Азыр акеге айтсам болуптур, мен башка жака кетем деди. Ошо башка жака эле кетсин. Башка жакта турсун. Бул поворотко нормально 5 метрчи. А бул поворотко мыйзам бузулуп калды да. Азыр, кудай кааласа, жылып кетет бул жерден. Треножканы алып атат акам. Азыр алып, жолдун аркы бетине коем дейт. Себеп дегенде, бул жерде ПДД бузулуп атат. Жол эрежеси бузулуп атат. Ошон үчүн. Бул Лөлү Мэлэнин мосту деп коет, эскилер айтмакчычы. Бул жак Такта базар. Урматтуу Ош шаарынын айдоочулары, этият болосуздар, бул жерде треножка турат.